Көрермандары bizdi азыр эле 22 адам күтүп калыптыр. Азыр бир нече саясатчылардын Орион отелинде жолугушуусу болуп, бул жерде меморандумга кол коюлмакчы. Кайсы саясатчылар экенин билбейбиз. Азыр келишип, ушул шайлоо өнөктүгүндө бир багытта экендиктерин билдиришип, ушундай бир биригүү чоң бул саясий чоң жаңылык болуп эсептелет. Биздин отелдин ичине кирип, биздин командада Ханким Самбаевич Мадумаровдун командасы өзүбүздүн аппаратура башка нерселерибизди жайгаштырып азыр даярданып жатабыз. Эфирден кетпей туруңуздар. Бизди 25 адам көрүүдө. Саясатчылар акырын-акырындан келе башташты. Азыр бардыгыңыздар күбө болосуздар. Кимдер келгендиктерин толук алып берүүгө бүгүн мен сиздер менен боломун. Алып берүүгө ода кыламын. Biz Ханким Самбаевич Мадумаровдун командасы YouTube'dan Desin TV kanalından Bakıt Sulayman, Facebook'tan Şarapov Tursunbay, tüz efirde sizler menen uşul bugünkü bolup жаткан siyasi çoğ birigүүnü alıp berүүnü ulantabız. Biz menen bolуңуздар. 72 adam görүүдө. Kollegalar gelip жатышат, акырын-акырындан бүт аппараттарды алышып 11:30-га убадаланды элем. Бираз кичине саясатчылар албетте кечигип келишет, бирок сиздер бизден кетпей болуп туруңуздар, достор. Чоң өзгөрүү болуп жатат бул жерде. Кечээ күнү дебатты көрдүңүздөр, ким кандай деңгээлде экендиктерин албетте баары бири-бири колдоп, бир ойдо турушту. Адахан Мадумаровдун да бул жерде сөзсүз түрдө катышат. Ошол достор, биз менен болуңуздар. 110 адам көрүүдө. Акырын-акырындан журналисттер келе башташты. Рахмат. Кайсыл жерлерден чыгып жатасыздар? Айтып койгула. 118 адам көрүүдө. Рахмат, кулсолукту каалагандарга. 118 адам бизди көрүүдө. Мына коллегалар келишип бүт куралдарды koya başladı. Biz avtomat Kalashnikov deb tamашалап koyuyoruz штативтерди. Çoğuluğudayız. Buna oteldin içki sırtkı жактарын көрсөтсөм, абдан бул Москва көчөсү менен Дзержинка бульварынын кесилишиндеги чоң отель экен. Азыр мына саясатчылардын келүүлөрү күтүлүүдө. Ассаламу алейкум. Мына акырын-акырындан келише башташты. Şunday otelin içindeyiz dostlar. Efirden gitmеңиздер. Biz bugünkü görүүnü bizdin mobildik brigadanın şunday артыкчылыгы жакшы. Ушул телефон менен эле азыркы телефондор жакшы экен, мүмкүнчүлүктөр бар. Чоң килтеген аппараттарды көтөрүп жүрбөй эле тияка бияка көтөрүп алып чыгып коридорунда көрсөтүп koya berебиz. Ал эми тиги камералар алып бере албайт экен. Бизде ушул телефондун ашыкчы жагы ошол үчүн мобилдүү иштеп жатабыз. Биз менен болуңуздар достор. 150 адам көрүүдө. Бүт аппараттарды даярдашып, коллегалар күтүп турушат. Кайсыл жактан чыгып жатасыздар? Жазып туруңуздар. Бишкек. Салам. Албетте биригүү жарым жеңиш. Ушундай саясатчылардын биригүүсү күтүлүүдө. Биз өзүбүз дагы аябай күтүп жатабыз. Кайсыл саясатчылардын келе тургандыктары бизге да кызык. Сахалин, Москва. Салам. Байке чалам дедиңиз эле деп жазып коюптур. Мен бирөөлөр менен чалууга, тиги бу байланышка колум дагы тийбейт. Кечиресиздер. Азыр абдан жумуш көп болуп жатат. Сүлүктү Лейлек, салам, Москва. Leylek, Bazar Gorgon, menin kiçi mekenim. Kandaysiz deyt. Jakşı, bari jakşı, bari oydogудай, bari plandagıдай ketүүдө. Dostlar, Jalalabad, Tver'de men armiyada kızmat kılgam akademiyada. Karvatka'nın beri jagында Жуков атындагы Havadan Korgonуу академиясында азыр военно-космическая
кандай космическая академия деп коебу, ошол академияда 2 жыл мен кызмат кылгам. Звезда кинотеатры бар, базарлары, банялары баардыгы эсимде. Ушул күнү бүгүнкүдөй пролетарка баарын билемин. Тиберге салам. Ал кезде биз баарыбызда Калинин деп атачу. Иркутский привет. 174 адам бизди көрүүдө. Эфирден чыкпаңыздар, түз эфирди улантабыз. Азыр саясатчылардын келүүсү күтүлүүдө. Биз менен болуңуздар достор, биз менен. Араван, Самара. Мен Россияда 12 жыл жүрдүм. Самара, Нефтьюганск, Ноябрьск, Сургут, Екатеринбург, Москва, Питер. Негизинде мен Питерде болдум, көргөн шаарларым ошолор болду. Достор, Россиядагылар активдүү катышкыла. Форма 2-лерди уже кече толтуруп бүтүштү окшойт. Акыркы күн шайлоого сөзсүз келиңиздер. Анткени бул жакта ар бир адамдын, ар бир добуштун мааниси абдан чоң. Коллегалар келе жатышат, бүт бардыгы. Биз менен болуңуздар, түз эфирде алып беребиз. Азыр күтүлүүдө саясатчылардын келиши. Бизди 191 адам көрүүдө. Казакстан, салам, Адахан, Нокен. Саламатты болуңуздар. Москва, Ош. Эфирден кетпеңиздер. 196 адам бизди көрүүдө ушул чакта. Алгачкы адамдар келип отуруша баштады. Мына биз көрсөтүп берип жатабыз. Биз менен болуңуздар. Каракулжа, Москва. Бүт аппараттарды оңдошуп, баары даяр турушат. Телефондорду көтөрүп алып ары бери биз жүрөбүз. Турсунбай экөөбүз. 210 адам көрүүдө, көбөйүп жатат. 93 лайк. Нокат, салам. Рахмат, ушинтип активдүү чыкпай турган. Индияда эмне кылып жүрөсүз? Салам, мага биринчи жолу Индиядан чыгып жатат. Америкадан деле чыкчу эле, бирок Индиядан биринчи жолу чыгып атат. Турция, салам. Австрия, салам. Башкырстан, Якутия, биз менен болуңуздар. Мына аппараттарды даярдашып, журналисттер бардыгы келип жатышат. ТСНТВга каалоо тилектерди айткан экенсиздер. Рахмат. Астраханда да болгонбуз. Августтун айында алайлык жигиттердин квартирасында жатып, мен бир бизнес эмелер менен бардым эле. Ошол жерде стеклоткань деген чыгаруучу завод бар экен. Ошол менен договор түзгөн алайлыктардын үйүндө жатканмын. 9 күн жүргөм Астраханда. Жакшы. Кадамжай, Баткен, салам. 226 адам бизди көрүүдө. Эфирден кетпеңиздер. Орехова, Зуева, салам. Калининград, Санкт-Петербург. Жазып туруңуздар, пикирлериңиздерди айтып туруңуздар. Эфирден кетпеңиздер. Биздин эфирде азыр көбөйүп жатат адамдар. 224 адам болуп калды. Саясатчылардын биригүүсү күтүлүүдө. Кайсы саясатчылар келет экенин азыр көрөбүз. Ушул сиздерге түз эфирден ушул азыркы 21 кылымдагы ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, кандай сонун көп аппараттардын кереги жок, сүйлөп көрсөтүп, абдан жакшы доордо жашап жатабыз. Достор, эмне жаңылык? Ушул жаңылык саясатчылар биригип жатышат. Азыр шайлоого бара тургандар баягы ой пикирлери бириктешип, бүгүн меморандум ушул Москва жана Зержинка бульварынын кесилишиндеги Орион отелинин ичинде өтмөкчү. Африка, салам. Мына жигиттер да топтолуп келип жатышат баардыгы. Даярдык чоң, саясатчылардын күтүп жатабыз, баарыбыз чыдамсыздык менен күтүп жатабыз. Бул жерде Африка, Түмен, биягы Африка, бизди дүйнөнүн баардык булуң бурчу көрүп жатат. Азыр биз менен болуңуздар, эфирден кетпеңиздер. Африкада саат канча болуп калды экен? Ал жактын Бишкек менен айырмасы кандай? Салам, Москва. Нарындан салам дейт, Сахалинден салам дейт, Якутия. Рахмат.
Biz menen bolуңуздар, эфирден кетпеңиздер. Biz көбөйүп жатабыз. 253 адам көрүп турат азыр. Түз эфирде бизде Африкадан баштап Якутия, Сахалинге чейин көрүүдө. Biz menen болуңуздар. Красноярский, Адахан, салам дейттер. Biz menen болгула, Люблино, Камчатка, салам. Камчаткада да достор бар. Менин группалаш кызым бар ал жерде. Бурул деген үй бүлөсү менен ошол жакта көп жашайт. Камчаткадагылар бири-бириңерди тааныйт экенсиңер, балким билип калсаңыздар, Бурулга салам айтып коюңуздар. Жалал Абад педагогикалык окуу жайында чогуу окуганбыз, Бурул экөөбүз бир группада. Ким биригип жатканы бизге да кызык, азыр күтүп жатабыз. Точно ушул Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдун тегерегиндеги биригүү болот. Аляска, салам, Аляска. Аляска, Америка, салам, Максим. Ассаламу алейкум. Куршап. Тордой Жунхайдан салам. Жунхай бизди көрүп тургула. Ана азыр сонун бир жолугу болот. Бүт журналисттер чогула баштады. Мындай саясий бир кырдаалдын өзгөрүүсү күтүлүүдө. Көп адамдар чогулуп жатышат азыр. Азырынча журналисттер, ушу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү келип жатышат. Новосибирский, Сингапур, салам. Өтө көп жактардан адамдар көрүп жатышат бизди. Сингапур, Новосибирский, Африка, Австрия, салам баарыңарга салам. Талас, салам. Баарыңыздарга салам. Мына аппараттарын жайгаштырып, алар бизди тосуп алгыдай. Бирок тостурбай бир тешигинен өтүп кетебиз. Албетте. Азырынча мындай эле туруп туралы. Анан кийин биздики өтө мобилдүү телефон менен или бой кычыгынан кирип кетебиз, достор. Сиздерге жакшы түз алып берүүгө мен убада беремин. Кайсы саясатчылар кандай болгондуктарын баарын көрсөтүп турабыз. Мына бул жакта болсо менин коллегам, Facebook блогерчи Турсунбай алып барып жатат түз эфирде. 279 адам биз менен бирге ушул саясатчылардын келүүсүн күтүүдө. Биз менен болуңуздар, кайсы жерлерден чыгып жатасыздар, айтып туруңуздар, башкалар да көрүп турсун. Абдан көп, бүт планета көрүп жатат бизди. 292-300гө чукул адам, бирок Америкадан баштап Австрия, Африкага чейин бүт көрүп турасыздар. Эфирден кетпеңиздер, 300гө жакын адам болуп калды. Биз менен болуңуздар. Азыр абдан бир маанилүү саясий бир окуянын болушу күтүлүүдө. Ошого ошунча журналисттер, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, мен булардын баарын тааныбайм, келип мына жайгашып жатышат. Биз менен болуңуздар, достор. Москва, салам. Екатеринбургда 5-6 күн туруп калдык өткөндө келатканда. Бир-эки ушул биздин бүтүн Кыргызстан саясий партиясында жүргөн Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдун тарапташтары менен жолуктум мен Екатеринбургда. Инилерибиз бар. Конок кылышты. Алар Айталы деген иним бар, Аксыдан үйүнө алып барып конок кылып, аябай сыйлап. Екатеринбургдан жакшы. Екатеринбургда илгери мен деле базарын көрдүм эле, бирок азыр абдан өзгөрүп, чоң соода борборлору түшүп калыптыр. Ошолорду көрдүк. Урал деген бир кичинекей балам менен тааныштым. Ал Урал ошол Екатеринбургда туулган экен. Бирок кыргыздын ушундай патриот экен, кыргыз тилин үйрөнүп, кыргыздын тарыхын окуп, кыргызча сүйлөп, мен абдан ыраазы болдум Уралга. Урал, салам, эгер уккан болсоң, Урал жигит, ал студент Екатеринбургда. Ошол достор, бүт эле алдын ээлеп алышты. Бирок биз деле сыртта калбайбыз. Негизинен алып берем мен сиздерге. 307 адам бизди көрүп жатат. Эфирден кетпеңиздер, көбөйүп жатабыз. 308 адамга жетти. 164 лайк болууда. Эфирден кетпеңиздер, достор. Күтөбүз. Абдан чоң бир саясий окуя болуп жатат. Азыр бул жерде бир нече президенттикке талапкерлердин биригүүсү күтүлүүдө. Кимдер экендигин көрөбүз, достор. Эфирден кетпеңиздер. 312 адам көрүүдө. 312 адам көрүүдө.
Жаман сөздөрдү айтпайбыз достор, бири-бирибизди мындай келекелеп жаман сөздөр менен айтып, кандайдыр бир кандидаттарды антүүгө болбойт. Жакшы сөздөр менен, жакшы ниеттер менен жүрөлүк достор. 332 адам бизди көрүүдө. Кара суу салам. Кетпей туруңуздар, мына ар кандай адамдар келип жатышат. Мен бул саясатчыларды деле көбүн тааныбаймын. Биз менен болуңуздар. Суу көзүм акырын сүйлөп жатам. Ошондуктан пассыраак чыгып жатат. Биз менен болуңуздар достор. Биз менен болуңуздар. Азыр мында кайты тиги бул кыздын жанында меникине окшогон телефон бар экен. Ушул жерден жайгат окшойбуз. Жалал-Абад салам. Бейпилге салам. Дейт. Ушул жерден биздин 350 болду дейт, 362 болду, көбөйүп жатабыз. Кетпей туруңуздар достор, кетпей туруңуздар. Мен ар кандай мүмкүнчүлүктө мындай көтөрүп деле үстүнөн деле алып берем. Мына мындай крышасы бар экен. Укмуш отель. Биз менен болуңуздар достор, кетпеңиздер эфирден. Микрофондорду техникалык жактан даярдап, баардыгын жасап жатышат. Оке. Чоңойтуп коебуз, кайра мынтсек кичинейип калат. Биз менен болуңуздар достор. Эфирден кетпеңиздер. 364 адамга жетип калдык. Саясий чоң бир өзгөрүүнүн болуусу күтүлүүдө. Биз менен болуңуздар достор. Десин ТВ YouTube канал. Десин ТВ. Кайсы? 369 адам бизди көрүп, эфирден кетпей туруңуздар. Эфирден кетпеңиздер. Чоң бир саясий өзгөрүүнүн болуусу күтүлүүдө. Бир нече саясатчылар келиши мүмкүн. Кайсы саясатчылар келет, кайсы саясатчылар келбей калат. Мунун баарын өз көзүңүздөр менен түз ушул телефондун жардамы менен сиздерге алып берүүгө мен убада кыламын достор. Кимдерге керек жок болуп калат, биз ошогонда. Качан ачылган каналды? Мен расчётошмун, жакында эле келдим. Канча подписчик? YouTube'да каякта? YouTube'да 45.000 бар. Нормально. Мен 400 алып берем, Мадаха Бексемаевдин эмесин 100 алып берем, сааттай берем. Договор жүзүндө өзүң алган. Жок, мындай договор жок эле. Командада жүрөм. Чисто эме региондорду кыдырганда да кошо Кыдырганда тиги оштон калып калайын, сен менен бияка деле келе. Потому что менден башка эч ким жок алып берген. Бир фейсбуктан алып берет, бирөө прямойдон билчи. өзүнүн штабында кишилер жокпу, өзгө бар, жок. Ошо биздин мен деле иштеп турдум, тетик кызы эмелер. Прямойду мен алып берет азыр. алар чисто мындай деле. Мусорлар жүктөп турбайлы туруп атат. YouTube каналына барсам 10.000 подписчик болуп. Сен күндө саласыңбы? Жок, мындай эмес. Эмне деген канал сиздин? Анан өзгөрүп канал болуп койду, Кыргызстан лидерлери деп туруп. Мен өзүм массажистмин да. Кыргызстан лидерлери деп. Лидерлер. Мен массажистмин да, мен массаж жүрүп атат. Эмне жүрдү? Массаж, белгрыжа. Неме, меники да ошентип көбөйүп кетти. Нилерим айтты, тиги монетизация алып митип коебуз. Мен Москвада болчумун. Анан Питерде кызыма айтып, тиги кылып, бу кылып ошентип эле жүрдүк. Анан жазда саясатка кичине митсем эле саясатты көп көрүшөт экен, массаж кылып калды. Алар бизиндей акча түшүп берет экен. Акча түшүп калат экен, $200 ошондой түшүп калат. $200 түшкөн үчүн канча жумушкор, канча эме Эми керек? мен жумуш кылбадым, эми өзүмдүн жумушум бар. Миллион подписчик, миллион просмотр болсо, где-то $500-600 түшөт экен. Жок, Бир айда ошондой болуш керек. Андан азыраак болсо берет. Андан азыраак болсо деле берет. $100 бияка өткөрүлдү. Эми удовольствие жок.
Журналистика эмеде, журналистика эмеде кызык. Birinchi жылы жалбырак, birinchi YouTube каналда жалбырак башчылар. Ошол малда конкуренция деп чечилди. Жалпыракта азыр аз көп. Салам достор, Бакудан салам. Мен биякта YouTube'га кызыгышып адамдар сүйлөшүп калышты эле. Ошол журналисттер, YouTube каналдар жөнүндө сүйлөшүп калдык коллегалар менен. Биз менен болуңуздар, кетпеңиздер достор. Мына адамдар акырындан чогула башташты. Бизде адамдын Мына адамдар келип жатышат. Рита айым келди. Саясатчылар чогула башташты. Биз менен болуңуздар достор. Десин ТВ каналы сиздерге түз эфирден алып берүү убада кылат. Мен азыр мүмкүнчүлүк болсо барып сүйлөшө калууга аракеттенем. Урматтуу көрөрмандар, сонун жаңылык. Азыр Ritayim'dan убадасын алдым. Сүйлөп бере аласызбы десем, сүйлөп бере алам деди. Башталгыча азыр телефондорун эме кылып атат экен. Азыр мен Ritayim менен эмне болгон, кайсы саясатчылар, бул чогулуштун максаты эмне, ушулар жөнүндө суроо берейинчи. Ал киши азыр кичине бошобой турат. Телефондорун зарядка салып сөзсүз түрдө азыр мен беремиз сиздерге жолугууга. Бизди 420 адам көрүүдө. Алихан Кюсенбаевич Мадымаров келди. Алихан Кюсенбаевич Мадымаров келди. Ritayim турат. Биздин Шембай Дүйшөнбиевич келип калды. Бул жерде. Демек, Алихан Кюсенбаевич Мадымаровдун командасы башкаларга караганда эртерээк келгени көрүнүп турат. Мына адамдар чогула баштады. Ritayim такыр бошобойт окшойт. Телефондорун убада берди. Новосибирский салам. Алихан Кюсенбаевич тиякта жолугуп жатат. Дагы башка бир нече саясатчылардын келүүлөрү көрүнүп турат. Көптөгөн саясатчылар келүүдө. Алихан Кюсенбаевич Мадымаров өрлөр менен сүйлөшүп тиякта орун алууда. Кайсы жерден орун алат экен? Борбордон орун алат экен достор. Борбордон. Демек, бүгүнкү ушул жыйындын негизги борбору Алихан Кюсенбаевич Мадымаров болушу күтүлүүдө. Ritayim'dan ала албай мен абдан кыжы болуп жатам достор. Ал киши бошобой жатат. Бул жерде Шембай Дүйшөнбиевичтер сүйлөшүп жатышат. Ritayim'dan бир ооз сурап коелу. Саламатсызбы, Ritayim? Биз өзүбүз, мен Десин ТВ YouTube каналынанмын. Ушул чакыруу менен келип калдык. Бул жерде эмне саясий бир окуя күтүлүүдө? Кимдер менен кимдер биригет? Эмне максат менен чогулуп жатасыздар? Азыр бияктан да сенсация көзүмө уруксаңар, эми кандидаттардын оозунан. Бирок бүгүнкү чыгарып аткан маселе бул абдан Кыргызстандын биримчилигине маанилүү. Биз
укуктук мамлекеттер боюнча эч качан эмне балды айтылбайт. Ошон үчүн негизги сакталмалуу биз муну дагы тиражировать этебиз. Азыр талапкерлер өзү дагы айтсын. Баарын жүйөлүү себептерин гана айтып беришет. Siz bu жерде ушул саясатчылардын биригүүсүндө мындай укукчу катары ушуга баа берейин деп Жок, кандай биз деген Клара Соронкулова айымдын талапкердин штабынын жетекчисимин. Ошон үчүн ал да бул жерде юрист катары өзүнүн себептерин айтып гана келди. Биз ошол колдоп келдик. жакшы. Демек siz азыр сизде деле толук маалымат жок экен да бул жерде кайсы Жок, саясатчылардын келерин. жок, менде маалымат бар, просто мен аны деген пока айтпай Мен коюп турайын. сюрприз болуп Антесе сюрприз. рахмат, максатыңызга жетиңиз. Урматтуу достор, мен азыр пресс Мына саясатчылардын келип жатышат, чогулуп. Айтпай коюшту секреттерди өзүбүз көрөбүз азыр достор. Мен деле көп саясатчыларды тааный бербеймин, анча мынчасын атын билбей калсам капа болбойсуздар. Анткени билесиздер, көп эле Россияда жүрүп саясий кырдаалдан алысыраак болуп калдык. Бирок колдон келишинче бул нерселерди чагылдырып берүүгө мен аракеттенемин достор. Биз менен болуңуздар, эфирден кетпеңиздер. Надахань Кимсанбаевич Мадымаров орун алууда. Биздин мобилдик бригада ары бери жүрө беребиз. Мына дүйшөмбү менен ишембай менен Бакара Сартова сүйлөшүп жатат. Бүт нерсени аябай талкуулашып, көптөрүн мен тааныбадым бул жерде. Чоң бир окуя күтүлүүдө достор. 563 адам көрүүдө. Эфирден кетпеңиздер. Биз менен болуңуздар. Группалар менен бөлүшүп туруңуздар. Анткени бул чоң саясий окуядан баардыгыбыз кабардар болуп турушубуз керек. Абдан биз менен болуңуздар. 571 адам деп бизди карап турушат, күтүп турушат адамдар. Кайсы саясатчылар келет экен деп мен дагы өзүм чыдамсыздык менен күтүп жатамын. Биз менен болуңуздар достор, эфирден кетип калбаңыздар. Ана азыр Адахан Кимсанбаевич Мадымаров жана ушул Адахан Кимсанбаевич Мадымаровдун шайлоо штабынын жетекчиси Ишембай Дүйшөнбиевич Кадырбеков бул жерде сүйлөшүп жатышат. Ушул саясатчылардын баардыгы көрө күжү өзүнчө эле бир чоң саясий окуяны талкуулап күтүп турабыз баарыбыз. Көптөгөн адамдар, демек Ритайым Клара Соронкулованын ушул кандидаттыгын колдоп келген экен. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, ал киши айтты. Клара Соронкулова демек сөзсүз келет экен бул жерге. 11:30 деген, бияга дагы биздики кыргызча болуп жатат. Эми саясатчыларды билесиздер, алар чоң кишилер. Ар кимисинин иштери чыгып калат, башка болот, бириси кармалып калат, бириси бирдеке болот. Ошентип дагы бир адамдар келип жатат. Түз эфирдебиз достор. Түз эфирде бизди 595 адам көрүүдө, 595 адам көрүүдө бизди. Уюштуруу адамдары бул аппарат кимдик деп өзүнө кылып жатат. Мен арт жакта эле турам достор. Анткени алдыга өтүп алсак, кайра бияка чыгышыбыз кыйын болуп калат экен. Ошондуктан мен арт жагынан сиздерге алып беремин. Үндөрүн толук эле бул жерде микрофондору жакшы болот болуш керек. Күтүп жатабыз достор, күтүп жатабыз. Биздин эфирде 611 адам. Азаматсыңар, эфирден кетпей туруңуздар. Азыр чоң бир саясий өзгөрүүнүн болушу күтүлүүдө. Эфирден кетпеңиздер. Мир кино эмеси турат. Телекомпаниясынан келишиптир. Мына Мирдин жигиттери иши кылып, чоң журналисттер, чоң адамдардын баары келишип бул жерде мына аппараттарын коюшуп күтүлүүдө. Биз менен болуңуздар достор. 614 адам бизди көрүүдө. Эфирден кетип калбаңыздар, эфирден кетип калбаңыздар. Алыстабай туруңуздар. Жакшы пикирлерди жазабыз, кайсы жерден жазып жатабыз, аларды айтып турабыз.
Азырынча Адахан Кимсанбаевич Мадымаров жана Рита Карасартова айым Ишенбай Кадырбековдер келишти. Биз менен болуңуздар, достор. Азыр ушундай жакшы заман экен. Ушул телефондун жардамы менен эле ушинтип алып коебуз. Биздин телефондо эле жакшы тунуп алып берип жатабыз. Силерге кандай мындай сапаты жагынан кичине кемчиликтер болсо айтыңыздар. Биз оңдоого ошол кемчиликтерди кайра калыбына келтирүүгө аракеттенебиз. Үнү кандай болуп жатат, көрүнүүсү кандай болуп жатат. Мен бияктан монитордон караганда жакшы эле чыгып атат. Сонун дейт, рахмат. Ушундай бирдеке болсо кээде көрүнбөй калат экен, кээде ушундай болуп калат экен. Достор, адамдар көп болгондуктан мен өзүм акырын сүйлөп жатам. Ошондуктан акырын чыгып жатышы мүмкүн. Үн чыгып жатабы? Үн чыгып жатабы? Өчүрүп албадыкпы? Үнү, звук кандай болуп жатат? Айтыңыздар, звук чыгып жатабы? Мени угуп жатасыздарбы? Угуп атышты. Жакшы эле үнү? Рахмат достор, айтып туруңуздар. Үнү чыкпай калса айтыңыздар, башка болсо айтыңыздар. Мен сүйлөп турам, ошондой эмелеримсин дедим. Рахмат. 647 адам бизди көрүүдө. Эфирден кетпеңиздер. Азыр башталат. Бир нече саясатчылар мына Каныбек Иманалиев мырза көрүп турабыз. Адахан Кимсанбаевич Мадымаровдун жанында. Эфирден кетпеңиздер достор. 700гө чукул адам көрүп жатат. 675 адам эфирде. Америкадан баштап Австрия, Африка баары көрүп жатат. Дүйнөнүн 4 бурчунан адамдар көрүп жатат. Кетпеңиздер достор. Бул жерде көп телекомпаниялар келишти, көп мага окшогон блогерлер бар. Баардыгы ушул жерде турушат. Азыр биз ушул журналисттер менен тең тайлашып эле калдык окшойт. Алардан биз даже мобилдүүрөөкпүз. Алар анткени түз эфирге алып бере алышпай анча-мынча кыйналып калышат экен. Биздики болсо түз кетет. Рахмат угулушу жакшы, ушул күтүп жатабыз. 11:30 башталыш керек эле, бирок эмнегедир кечигүүдө. Мына тетиги адамдардын мен силерге жакындатып алып берейин. Башталганда албетте мына Каныбек Иманалиев мырза, Ишенбай Кадырбеков. Көрдүңүздөрбү кимдер сүйлөшүп жатат? Азыр дагы саясатчылар келери менен мен алып беремин достор. Бүт массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү турушат бул жерде. Биз менен болуңуздар. Якутия салам. Адахан Кимсанбаевич Мадымаров орун алууда. Клара Соронкулова айым көрүп жатасыздар. Саясатчылардын биригүүсү күтүлүүдө бул жерде. Ушул президенттикке талапкер болгон бир нече адамдар биригебиз деп жатышыпты. Азырынча Каныбек Иманалиев мырза, Адахан мырза Мадымаров жана Клара Соронкулова турат бул жерде. Күтүшүүдө дагы кимдер келип калат экен деп. Албетте бул чоң саясий окуя. Азырынча 3 лидерден отурганын көрүп жатабыз. Каныбек Иманалиев Атамекен партиясында жүргөн киши, Адахан Кимсанбаевич Мадымаров жана Клара Соронкулова көрүп турасыздар сиздер достор.
Талапкерлердің пикирин анын ичинде массалык маалымат каражаттары жөнүндө сиздер социалдык тармактарда берилген суроолор одан биздин штабтардын өтүнүчү ушундай болду штабтарга ушул боюнча талапкерлер менен жолугушуу уюштуруп берсеңиздер дегендей сунуштар болгон экен биз аны кабыл алдык ушул максатта жолугуп атабыз. Уважаемые друзья, как эксперт переживает не самые легкие времена. Все, что касается предстоящих выборов президента Кыргызской Республики, после встречи с избирателями, у кандидатов и у общественности возникли достаточно большие, серьезные вопросы. И в социальных сетях, и в средствах массовой информации есть желание встретиться непосредственно с кандидатами, поговорить, что мы думаем, как мы оцениваем ситуацию, что мы ожидаем и как мы собираемся вести себя в дальнейшем. Немало вопросов к каждому кандидату, вообще касающихся этой кампании, выборной кампании, как она проводится, насколько соблюдается Конституция, конституционные законы, иные законы Кыргызской Республики. Обратились к нашим штабам, руководители наших штабов, объединившись, приняли решение сегодня провести сегодняшний круглый стол и ответить на все ваши вопросы. Кызматка чачуулуу дегенде биринчи алгачкы сөздү биздин арабыздагы жалгыз айым кылар айым деп билсек, андан ары карай биз сөзүбүздү кылабыз. Мен билдирүүм акыркы күндөрдө соц тармактарда маалымат чыгып атат. Сабыр Жапаров акталгандыгы тууралуу жана Ташиев менен акталгандыгы тууралуу. Ошол жөнүндө сот өкүмдөрүн, сот чечимдерин изилдеп көрүп, мындай деген баянатында силерге түшүнүктүү болуш үчүн башынан айтып кетейин. Өзүңөр маалым болгондой 2013 жылы 29 мартта 1 май райондук соту Камчыбек Ташиев, Сабыр Жапаров, Талап Мамытовду 295 береме боюнча ал бийликти күч менен басып алуу аракет жүргөн береме боюнча 1,5 жылга эркинен ажыратат. Ошол эле жылы 2013 жылы 17 июнда Бишкек шаарынын соттук коллегиясы үчөөнүн актаган. Ошол эле жылы август айында жогорку соттун коллегиясы судья докладчик Жакып Абдрахманов болуптур. Бишкек сотунун өкүмүн жокко чыгарып, 1 май райондук сотунун өкүмүн күчүндө калтырган. 1,5 жылдык мөөнөттө жазасы аткарылган. Ошо менен бул иш бүткөн. Бирок 2015 жылы Талап Мамытов кандайча депутат болуп калды деген суроо туулап атат. Анткени мен жазык кодексин карап көрдүм, ал жерде так көрсөтүлүп турат. Эгерде оор кылмыш болду деп айыпталган болсо, соттуулугу 10 жылдан кем эмес мөөнөттөн кийин жоюлат деп турат да. Ал жерде ЦИК соттуулугу жоюлуптур деген ошондой маалымат берди. Анан 16 октябрда, ушул жылдын 16 октябрында жогорку соттун соттук коллегиясы судья төрагалык кылган судья судьялар Жомартов, Мамбеталы бул ишке кайрадан кандай негиздерде келгени белгисиз да, анткени жогорку соттун өкүмү чыккандан кийин болду, ал акыркы жана даттанууга жатпайт. Булар кайрадан бул ишти көтөрөт дагы, анан жогорку соттун 2013 жылдагы август айындагы жогорку соттун
чечими болбогондо эле бул ишти карап туруп Бишкек сотунун, Бишкек шаардык сотунун жанагы акталган өкүмүн күчүндө калтырат. Эми бул нерсе бир дагы укуктук системада болгон эмес болуш керек. Чынында бул өтө мындай өкүнүчтүү дагы, анан мамлекет үчүн, жалпы мамлекет үчүн биз баягы жеке адамдарга асылып аткан жокпуз. Жалпы мамлекет үчүн абдан коркунучтуу көрүнүш болуп атат да. Мамлекетти жетектеп турган адамдар, болгондо да коопсуздук комитетин жетектеп турган адамдар монтип күчкө салдыбы, башка неме менен ыкма менен алдадыбы, бирок соттор ушундай бир эми биздин соттор дайыма эле мыйзамсыздыкка барып жүрөт, бирок ошончалык мыйзамсыздыкты мен чынында көрө элекмин да, өмүрүмдө ош сот системасында иштеп жүрүп, ушунун баарын талдап байкап жүрүп, мен көрө элекмин ушундай нерсеничи. 16 октябрда ушинтип чечим чыгарып туруп, акталып чыгып атышат. Бул мамлекеттин беделине, мамлекеттин аброюна келип аткан чоң зыян. Эл аралык деңгээлде башка мамлекеттердин жетекчилеринин бетине кантип карайбыз? Анан эми буга чейин көңүл бурбаптырмын, мен ушул немеде деле, чечимде деле турат, өзүңөр деле окусаңар керек. Facebook баракчасында, Нурбек Тактаконовдун Facebook баракчасында соттун өкүмү турат да. Бул жерде сот өзү жазып атат. Бүт мына иштин жагдайларын баарын жазып, иште далилдердин баары такталган, далилдер бар деп туруп, ошол күнү жанагы ак үйдө забордон секирген белгилүү күнү ошол жерде колдорунда көптөгөн курал болуптур. Тапанчалар, пистолеттер дейт, ар кандай неме дагы бир экөө эмес, ончакты. Ушунун баарын жазып келип анан аягында Бишкек шаардын соттун өкүмү күчүндө калсын деп буларды актап атат да. Бул бир иш, бул абдан көп суроо туудура турган иш. Анан биз ушул сотторго карата Ата Назаров, Жолмартов, Жаңыл Мамиталовго карата дисциплинардык комиссияга ушул өкүм боюнча даттанабыз. Кene мындай судьялар жазасыз калбаш керек. Болгондо дагы бул иш эртеби кечпи азыр эми бийликте турушат, бирок эртеби кечпи бул маселе дагы деле көтөрүлө берет да. Анан экинчи иш бул баягы Саруу айылындагы болгон окуялар боюнча 6 октябрда чыгыптыр. Мына көңүл 6 октябрда, ушул жылдын 6 октябрында жогорку соттун өкүмү чыгып атат. Бул жерде судьялар төрагалык кылган Ешалиева, судья Токтомамбетов, судья Бакирова деп атат. Жаңы жагдайлар, ошо Саруу иши боюнча жаңы жагдайлар деп кайрадан тергөөгө жиберип атат. Бул иш кандай болуп аяктаганын биз билбейбиз. Анткени бүт жабык, кече дагы дебатта дагы мен айтып кеттим, мейли мыйзамсыз соттолуп келген адам мыйзамдуу акталыш керек болчу. Ачык сот отурумун өткөрүп, мен ушундай адилетсиз соттошкон, далилдери жок, жалган көрсөтмө берген деп туруп, ошонун баарын элге көрсөтүп туруп акталып келиш керек эле, эл көрүш керек эле. Бүт дүйнө жүзү көрүш керек эле. Мына президент болуп келатам деген адам мыйзамдуу түрдө ачык сот аркылуу акталды дагы, ушу мен талапкер болуп кетип атат депчи. Анан бул жерде жаңы ачылган жагдай деп, ошол жалган күбөлөр, 2 күбө жалган көрсөтмө берген деп ушул жерде айтылып атат да, соттун өкүмүндөчү. Анан ошону териштиргиле деп кайрадан тергөөгө берип атат. Териштиргиле депчи. Эми мыйзамды карап көрсөк, мыйзамда так жазылып турат. Жаңы ачылган жагдай кандай болуш керек? Жаңы ачылган жагдайлар мыйзамдуу, жаңы ачылган жагдай дейт да, жаңы мыйзамдуу күчүнө кирген соттук чечим боюнча жаңы же кайтадан ачылган жагдайларга жараша ишти кароо жөнүндө өтүнмө бул чечимди кабыл алган сот тарабынан жана же кайтадан ачылган жагдайлар боюнча кайра каралат дейт. Туура. Кайтадан каралып атат. Бирок жаңы ачылган жагдай, эгерде бул күбөлөрдүн жалган маалыматы болсо, ал сөзсүз түрдө соттун чечими менен тастыкталыш керек да. Соттун чечими чыгыш керек. Мына баланча күбөлөр, баланча иш боюнча жалган маалымат берген деп, жалган маалымат бергендик үчүн жоопкерчиликке тартылыш керек. Мына ошондо бул жаңы ачылган жагдай болот. А бирок соттун чечими жок эле, булар жаңы ачылган жагдай калп көрсөтмө берип койгон экен деп туруп тергөөгө жиберип атат. Эми ал жерде кыскарып кетти, кандай болду?
да билет, бирок кыскарбаш керек болчу. Жаңы ачылган жагдай тергөөгө кеткен күндө да тергелип, кайрадан сотко болуп, анан ошол жерде жаңы ачылган жагдайлардын күнөөсү жок экенин тастыкталыш керек. Бул колубуздагы болгон материалдар боюнча маалымат берип атабыз. Дагы бир иш бар, массалык башаламандык жөнүндө. Ал жагынан кандай болуп кетти? Ал жерде эмне болду? Актадыбы? Жаңы ачылган жагдай болдубу? Биз тилекке каршы таба албай калдык да. Соттун чечимдеринчи. Соттун чечимин тапсак, дагы аны дагы изилдеп көрөбүз, кандай болгонунчу. Эми бул жерде мыйзамдуулук жөнүндө сөз болуп атат да. Ушундай жогорку деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттин башчысы болом деген адамдар ушинтип одоно көз көрсөтүп эле соттор менен кошо мыйзамды тебелеп атса, биз анда кандай мамлекет болобуз? Анда ким сактайт мыйзамды? Ушул неме боюнча дагы, ушул иш боюнча дагы азыркы жанагы мен айтып кеткен коллегияга кирген сотторго дагы, соттордун үстүнөн дагы дисциплинардык комиссияга кайрылууну караштырып атабыз. Эми расмий тилде дагы айтып кетейин. К сожалению, не было возможности до этого дня исследовать все судебные акты, которые были вынесены в октябрьские дни в отношении лиц, которые сегодня занимают высокие государственные должности и претендуют на должность президента. Да, речь идет о председателе ГКНД Хамчибеке Ташиеве, исполняющем обязанности президента Таланте Мамытове и о кандидате президента Садыре Джапарове. Значит, первое дело, я хочу обратить представителей средств массовой информации на решение суда, которое было вынесено 16 октября 2020 года. Это знаменитое дело, когда их троих, ну там еще несколько людей было, были обвиняли в попытке насильственного захвата власти. Это 2013 год, если вы помните, когда они перепрыгивали через забор. Да? Так вот, по этому делу в марте 2013 года Первомайский районный суд выносит, хочу обратить ваше внимание, очень мягкий приговор, потому что 295 статья это считается особо тяжкое преступление, насильственный захват власти. И мера наказания там предусмотрена от 12 до 20 лет. Но наказание было удивительно мягким, 1,5 года лишения свободы. Бишкекский городской суд 17 июня под председательством нынешнего генерального прокурора Зулушева выносит оправдательный приговор, хотя, я обращаю ваше внимание, на это же решение Верховного суда 16 октября подробно описывается, как готовился насильственный захват власти, и на руках у задержанных было большое количество оружия. Все оружие в судебном решении описано. Все оружие описано, какие модели, какие калибры, сколько у них было патронов, вплоть до того, что у Садыра Джапарова он ждал в здании Белого дома, и у него с собой был пистолет, наградной пистолет, но который он не должен был проносить в здание Джоков Кенеша. Это все описывается. Но Бишкекский городской суд оправдывает. И в августе 2013 года коллегия Верховного суда отменяет решение Бишкекского городского суда и оставляет в силе обвинительный приговор Первомайского районного суда. Все, на этом это дело было закончено. Осужденные отбыли положенный срок наказания, 1,5 года. Но в 2015 году Талант Мамытов баллотируется в депутаты. Еще тогда возникал этот вопрос, но ЦИК сказал, что судимость погашена. Тогда как в Уголовном кодексе четко указывается, что по особо тяжким преступлениям судимость не может быть погашена до истечения 10 лет со дня отбытия наказания. До истечения 10 лет. Я не знаю, каким образом тогда ему погасили судимость. И вот 16 октября 2020 года Верховный суд опять возвращается к рассмотрению этого дела. Без всяких новых или вновь открывшихся обстоятельств. Потому что если Верховный суд вынес приговор, все это дело, этот вопрос окончательно, он обжалованию не подлежит. Могут быть только какие-то вновь открывшиеся обстоятельства или новые обстоятельства. Вот возвращается к этому делу. И как будто не было вообще в природе, не существует
вообще нет. Возвращается к этому делу и оставляет в силе оправдательный приговор Бишкекского городского суда. Вот на этом основании, значит, эти трое лиц, которые сегодня занимают высшие должности в государстве, собираются занять, они были оправданы. Ну, вчера Нурбек Тактакунов, я поняла его состояние, он был просто в шоке. Я когда прочитала, я испытала точно такое же состояние. Потому что это невозможно. Это невозможно. Ну, не бывает такого. И не должно быть. Это очень опасный прецедент, и я надеюсь, что вы все осознаете, что не сколько вопрос законности, да, здесь очень важен вопрос имиджа государства. И этот вопрос все время будет стоять. Если мы хотим выглядеть нормальным государством, а глава государства это лицо народа, лицо государства. Если мы хотим, чтобы к нам относились как к цивилизованному государству, как мы можем допускать такие вещи? И как можно вот таким путем идти во власть? Если тебя несправедливо и незаконно осудили, то оправдание должно быть законным. Должен быть открытый процесс, судебный процесс, чтобы весь народ видел. Чтобы весь народ видел. Что было политическое преследование, что был незаконный приговор. Но, к сожалению, это все происходит за кулисами, это все происходит тайно, и разными способами нам удается вот так доставать судебный акт и исследовать. Второй вопрос – это решение, которое было вынесено 6 октября 2020 года, когда еще, вы помните, да, на площади еще шло волнение. 6 октября, значит, судебная коллегия Верховного суда выносит решение в отношении Садыра Джапарова по вновь открывшимся обстоятельствам. Что стало вновь открывшимся обстоятельством? Показания свидетелей. Показания свидетелей. Два свидетеля до этого давали показания о том, что да, шли переговоры, вот, когда Каптагаева взяли в заложники, шли переговоры с Садыром Джапаровым, и Садыр Джапаров давал указания. Вот два свидетеля давали такие показания. И теперь они от этих своих показаний отказываются. Вот для того, чтобы расследовать это дело, Верховный суд отправляет его на досудебное производство. Что они сделали в рамках следствия, нам неизвестно. Возможно, они это дело прекратили. Но это незаконно. Потому что в Уголовно-процессуальном кодексе четко указывается, что такое вновь открывшиеся обстоятельства. Если есть ложность показаний свидетеля, то она должна быть подтверждена решением суда. То есть там процедура должна была быть совершенно другая. Этих людей должны были сначала привлечь, доказать, что они дали ложные показания, привлечь к ответственности, вынести приговор, а потом этот приговор стал бы вновь открывшимся обстоятельством. Ну и тут сама дата об этом говорит, да? Надо было срочно что-то делать с приговорами, и вы видите, на какие махинации, на какое мошенничество, на какие фальсификации пошли эти люди ради достижения власти. При этом никто из них не подумал о том, а что будет с государством, а что будет с имиджем государства. Но, к сожалению, у нас нет еще одного акта, есть еще один акт, это по массовым беспорядкам в 2017 году. У нас этого акта нету. Как только мы получим, мы его тоже проанализируем, но однозначно, я думаю, что тот акт тоже принимался 6 октября, и однозначно по этому делу тоже допускались грубейшие нарушения. Это сговор лиц, которые совершили государственный переворот, судебный. И, может быть, именно с этим связаны сегодня нападки на судью, на председателя Верховного суда Калиеву, потому что для того, чтобы не дать обратный ход вот этим всем делам, для того, чтобы это все не вылезло наружу, для того, чтобы судьи, 6 судей Верховного суда вдруг не рассказали о том, да, что вдруг не раскрыли правду. Я думаю, именно для этого они сейчас стремятся взять под контроль Верховный суд и хотят заместить Калиеву. То есть там нужен свой человек, чтобы гарантировать силу всего того, что произошло. В отношении всех этих судей, мы будем подавать в дисциплинарную комиссию заявление и требовать привлечения их
ответственность. Рахмат, Клара Маябай тағына мен жооп бергенге аракет кылды. Азыркы укуктук талаадагы түзүлгөн кырдаал боюнча. Андан башка да кырдаалдар бар. Анда кезеги менен кете берели. Азыр сөз Каныбекке катышып берели. Конституциянын 16 статьясында жазылған. Ең негізгі статьясында Кыргыз Республикасының территориясында бары мыйзам жана сот алдында бирдейди. Иш жүзүндө ошондой болуп атабы? Андай эмес. Биздин бир талапкер 2 айдын ичинде Конституциянын 2 статьясын, Кылмыш кодексинин 2 статьясын, президент шайлоо жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын 2 статьясын жана конфликт интересов деген бізде мыйзам бар 3 жылдан бери чыккан 4 статьясын бузду. Болочок президент бул конституциянын кепилдиги болуш керек. Болочок президент бул мыйзамды сактоонун үлгүсү болуш керек. Тескерисинче 2 айдын ичинде бир талапкер Садыр Жапаров мыйзамды бузуу боюнча Кыргызстандын чемпиону болду. Ошол эми сиздердин укуктарды колдоп бере алабы? Ошондой адам менен тышкы дүйнө сүйлөшөбү? Бул жерде эл аралык байкоошулуп отургандыгына байланыштуу мен ошол кандай мыйзамдар бузулганын орусча айтпайсың. Уважаемые коллеги, будущий президент должен быть гарантом Конституции и примером для соблюдения законности. К сожалению, другой кандидат Садыр Жапаров за 2 месяца стал чемпионом Кыргызстана по нарушению Конституции, конституционных законов и других законодательных актов. Например, какие? Незаконно исполнял обязанности президента. Когда есть действующий спикер, он не имел права быть исполняющим обязанности президента Кыргызской республики. Так гласит часть 1 статьи 68 Конституции Кыргызской республики. Значит, он нарушил 64 статью Конституции Кыргызской республики. Он не имел права назначать председателя ГКНБ, генерального прокурора, руководителя аппарата, поскольку у исполняющего обязанности урезанные полномочия, он не имел права назначать судей. Это вопиющее нарушение. Он незаконно пользуется резиденцией Кыргызской республики, резиденцией президента, личной охраной, автотранспортом президента за счет бюджета, за счет народа. 4. С момента регистрации кандидатом в президента Жапаров пользуется административным ресурсом, армией чиновников и коррупционеров. Он проживает в госрезиденции, использует служебный автомобиль, имеет госохрану, использует государственные помещения, телефонную связь, то есть злоупотреблять административным ресурсом. Согласно части 1 статьи 21 Конституционного закона Кыргызской республики о выборах от 2 июля 2011 года, который гласит, злоупотребление административным ресурсом – это неправомерное использование человеческих, финансовых, институциональных и иных ресурсов кандидатами, должностными лицами, руководителями государственных и муниципальных организаций, нарушающие равенство, то есть главный принцип Конституции. Всех кандидатов. Кроме него, соучастниками использования административных ресурсов стали и управляющие делами президента, руководитель аппарата президента. Но органы прокуратуры, зная о таких нарушениях, практически бездействуют. Согласно подпункта 5, части 2, статьи 46 Конституционного закона о выборах Кыргызской республики и у депутатов Жогорку Кеңеша, Сентризбирком немедленно должен отменить регистрацию кандидата, если он злоупотребляет административным ресурсом. 5. Оправдан ли судом Жапаров? Об этом Клара Ставропольевна детально, как юрист, объяснила. Я всего лишь хочу добавить,
он был выдвинут на пост премьер-министра, когда еще судимость не был снят. И моральные вопросы. Он избирается премьер-министром, когда 10 тысяч баронов еще не сняли. Еще заявление не писал. Это аморально. Теперь он нарушает закон о конфликте интересов. Закон принят 12 декабря 2017 года. Нарушается 4 статьи данного закона. На основании статьи 8 закона о конфликте интересов Джапаров не должен использовать прямо или косвенно свое служебное положение для получения преимущества или иной выгоды. Статья 12. Закон о конфликте интересов запрещает получать подарки, но, как прошла информация о СМИ, если он признался, получал дорогие подарки от своих друзей. Третье. Закон 13, закон о конфликте интересов запрещает принимать пожертвования, но Джапаров их принимает каждый день в качестве кандидата. Он нарушает главный принцип статьи 5 закона Кыргызской Республики о конфликте интересов, который предполагает управление конфликтом интересов на следующих принципах. Первое. Приоритет общественных интересов. Второе. Обеспечение прозрачности контроля. Третье. Персональная ответственность и личный пример. В данном случае Джапаров имеет приоритет личных интересов и нарушает выше указанные статьи данного закона. Плюс к этому 24 декабря этого года указом ее президента Мамутов, экс-адвоката Джапарова Замира Базарбекова, который известен в Кыргызстане самой скандальной, грязной, коррумпированной репутацией, назначается заведующим отдела реформы законности. Теперь он будет контролировать законность Кыргызской Республики. Вот представьте, его первый адвокат назначен председателем агентства по религии, который ни один день не работал в госслужбе. А другой адвокат будет заведовать в Кыргызстане вопросу законности судебной реформы. И последнее. Все назначенные судьи Садыром Джапаровым нарушение статьи 64 Конституции Кыргызской Республики не должны принимать правосудные решения, потому что они незаконно назначены. Но сегодня она работает, получает заработную плату. Теперь в нормальном, цивилизованном обществе уже сегодня можно возбуждать уголовное дело на Садыра Джапарова согласно статье 321 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, как превышение власти. Он незаконно назначил судей, и самое последнее, исполняющий обязанности президента не имеет права подписывать указы о акте помилования. Садыром Джапаровым без решения комиссии по помилованию оправдано помилование 230 осужденных. Мы их имена не знаем, по каким статьям они были осуждены. Это вопиющее нарушение. И в заключение, мы живем в правовом государстве. Избранный президент Кыргызской Республики, он должен быть гарантом Конституции. Он должен быть образцом соблюдения законности. К великому сожалению, за 2 месяца он стал чемпионом Кыргызстана по нарушению Конституции, конституционных законов и других законодательных актов. А вопрос всем избирателям, теперь имеет ли он моральное право представлять наш свободолюбивый кыргызский независимый народ на международной арене? Конечно же. Рахмат. Барайым, şu юридикалык мыйзам бузууларын айтып кетти. Кадыр Капаш моралдык жагынан дагы президент болууга укугу жок деп Садыр Жапаров боюнча кенен айтып токтолуп кетишти. Ушул юридикалык жана моралдык мыйзам бузуулардын баарын биз эске алып биригип ушу талапкерлер мамлекеттин келечеги коркунуч жаралып жаткан учур келди. Бардыгыбыз элибизге дагы үлгү көрсөтүп сүйлөшсө болот экен. Бардыгыбыз ынтымакка келсек болот экен деп биз атайын мына бүгүн пресс-конференцияны уюштуруп жатабыз. Чынында эле милдеттин президенттин милдетин аткарган адам так конституцияда жазылып турат. Шайлоого катыша албайт.
мыйзам жол бербейм. Ошол себептен мен президенттик милдет аткарушунан баш тарткам. Мен деле анда бир 2 ай отуруп партиялаштардын баарын жооптуу кызматтарга коюп алып тургандан кийин 14 болгондо арыз жазып туруп чыгып кетип калбайт. Бирок 2005-2010, 2020 жылдагы болгон элдин нааразычылыгы эмнеден болуп чыкты? 2005 жылы ушул Алга Кыргызстан үстөмдүк кылып бардыгы эле ошо бир партиянын, бир президенттин тарапташтары бардык бийлик тутактарына отургандыктан келип эл көтөрүлгөн. 2010 жылы ушул ак жолго каршылык көрсөтүп эл көтөрүлгөн. Мына 2020 жылкыны карасак, аяктан дагы бир 2 партиянын бардык адамдары бардык жерлерде мыйзам бодоно бузулганынан эл нааразы болду. Шайлоонун жыйынтыктары боюнча, шайлоонун өтүшү боюнча. Бүгүн системалуу өзгөрүү болду. Эмне өзгөрдү? Эчтик өзгөрбөдү. Болгон партиянын аты өзгөрдү. Негизги талапкерлердин биринин партиялаштарды бардык жооптуу кызматтарды ээледи. Кадыбек Капаш айтып кетти, партиялаштар эмес, жактоочулардан бери баягы кудалар, партиялаштардан орун артса кудалар барып отурду. Эми ошо кудаларды да таластан көрдүңөр. Кудайдын калпын элдин астында уялбай туруп айтып атат да. Мен дейт, элди тынчытыш үчүн кудаларымды кызматка койдум дейт. Атайын кызыгып көрдүм. Кудаларын кайсы күнү койгон экен? 21 октябрда кызматка дайындап турай. 21 октябрда толук кандуу бийликти колуна алган, митингдин баары токтогон. Жал кудалар эмне ту элде ушунчалык аброй бийик бекен, элди тынчытып кое тургандай. Эми ушул калайын калпты жыйып алып, ошол жерден Кудайдын калпын уялбай айтып атат да. Мен дейт кудаларымды аргасынан элди тынчытыш үчүн койдум дейт. Эми ушуга ким ишенет? Атайын карап айтпай, өкмөттүн токтому 21 октябрда чыккан экен. Ошондой адам кантип эртең мамлекетти башкарат? Эгерде калыс боло турган болсо, эгерде адилеттүү жетекчи боло турган болсо, алгачкы кадамдар эле туура болмок. Тилекке каршы алгачкы биринчи кадамдар эле жалаң мыйзам бузуулар менен барат. Бул ээрге отура электе, шайлана электе уну кылып атса эртең эмне болот? Отура электе эле жетим тоону берем деп атат. Шайлана электе эле кызматка келе элек жатып эле баягы кумтордун арты менен баатыр болуп аткан, кумторду тийбейбиз, козгобойбуз, алтын түгөнүп калды деп бир Кудайдын калпын айтып атат. Президенtti милдет аткаруучудан баш тартып премьер-министрден кетип атканда аяктан дагы бир калп айтты. Мен дейт, президенtti милдет аткаруучудан өз ыктыяры менен баш тартып атам. Премьер-министрликтен өз ыктыяры менен баш тартып атам. Катардагы талапкер катары шайлоого катышуу боюнча чечим кабыл алынбайт. Бул калп. Президенtti милдетин аткаруучу жана премьер-министр болуп шайлоого катышканга мыйзам жол бербейт. Аны дагы элге бир милдет катары айтып жатат. Калптын казаны кайнабайт деп кыргыздар бекер айтпайт. Мындай жол менен бийликке келе турган болсо, мунун арты жакшы болбойт. Карайын айтып кетпедиби? Жанагындай одоно мыйзам бузуу фактылары менен бийликке келе турган болсо, мамлекеттин имиджине, жанагындай соттун чечимдери мамлекеттин имиджине шек келтирет деп, аброюна. Мен кошумча айтып кетет элем. 90 жылдан бери, мына 70 жыл союзда болдук, андан бери мына 30 жыл өз алдынча эгемендүү мамлекет болуп келатабыз. Бир 70-90 жылдан бери ушул юридикалык негиз, юридикалык практика, юридикалык ушул система, сот системасы, тергөө системасы ушунун баары калыптанып келаткан акырындык менен. Ошол канча деген жылдап келаткан системаны бир кыска мөөнөттө сындырып алат. Мындан кийин биз эмне дегенге жол ачып атабыз? Мыйзам буза берсе болот экен. Соттор каалагандай чечим чыгара берсе болот экен. Биз укуктук мамлекетти курабыз деп келаткан жерден кайра арт кетип атпайбызбы? Барыбыз анда аскер чогултайлы. Булардай болуп баарын курал жарак менен камсыз кылайлы аскерибизди. Биз каяка баратабыз? Биз мамлекет болбой ошол полевой командирлерди топтоп Афганистан болобуз.
Элибиз ойлонуш керек. 10 миң деген көйлөрдүн астында коркпой туруп, тапанча колдонуп, белгилүү Кыргызстын саясатчыларына ок атууга чейин барышты. Ошон үчүн ким жооп берди? Сураган киши барбы? Ошол аткан киши ким? Ал кандай жоопкерчиликке тартылды? Таш менен ургандар ким? Кимиси кандай жоопкерчиликке тартылды? Аныкталдыбы деп бир сураган киши барбы? Биз тилекке каршы 30 жылда алдыга жылбай эле барган сайын артка эле кетип баратабыз. Бүгүнкү акыбалдай Кыргызстан эч убакта келген эмес. Өтө коркунучта эгемендүүлүктөн кол жууйбуз деген тобокелчилик бүгүн пайда болду. Ошол себептен баарыбыз мына белди бекен байлап, бирикпесек болбойт. Эсибизге келели. Анча-мынча амбициялардын баарын токтотойлу. Пикир келишпестиктер балким болгондур убагында, кандайдыр көз караштар арганда болгондур, бирок мамлекеттин келечеги үчүн бирдиктүү саясат жүргүзөлү деп бүгүн жыйналып турабыз Астанада. Рахмат. Уважаемые коллеги, жогоруда айтылгандардын баарын эске алуу менен сиздерде суроо жаралып атса керек. Баарын айттыңыздар, койдуңуздар. Эми эмне кыласыңар дегенде. Биз баарыбыз кол коюп, Бишкектин административдик сотуна бердик. Мына ушул жогоруда айтылган бардык аргументтерди Конституциянын бузулушу, конституциялык мыйзамдардын бузулушу боюнча административдик сотуна кайрылдык. Эреже боюнча 2 күндүн ичинде алар караш керек. Эсиңиздерде бар, буга чейин биз Борбордук шайлоо комиссиясына дагы ушул эле кишилер кайрылганбыз. Анын катталууга укугу жок дегендер болот. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн чечимин кабыл алды. Сиздерде суроо жаралышы мүмкүн. Мына ушул бардык тизметтеп, мончоктор кылып тизип берген мыйзамдардын бузулушуна кандайдыр бир жыйынтык натыйжа чыгарабы деген суроо беришиңиздер мүмкүн. Биз ачык айтышыбыз керек бүгүн эле. Азыр Клара айым айткандай, Кыргыз Республикасындагы сотторду дагы кайсы бир өкмөттүн бир мүчөсү болгон азамат баарын мен астыма бастырып алам дагы, каалаган чечимимди чыгарам, каалаган сотту кылмыш ишин козгоп, каалаган учурда камап салам деген коркуп үрктүүлөрүнө карап турган мезгилде жыйынтык чыгабы деген суроо беришиңиздер мүмкүн. Кыргыз Республикасынын тарыхындагы укмуштуудай бир убакыт келди, урматтуу соттор. 30 жылдан бери аткаруу бийлигинин кол алдында болуп келсеңиздер, сот бийлиги өзүнчө бир бутак экенин далилдей турган. Сот бийлиги Кыргыз Республикасынын мамлекеттик түзүлүшүндөгү эң бир маанилүү бутак экендигин далилдөөчү кез келип отурат. Адамды түзүлгөн кырдаал, жаралган жагдай же баатыр кылат, же аны жок кылат. Кыргыз Республикасынын сотторунун нукура элдин кызматына карабыз деген ойлорун бекемдөөгө укмуштуудай шарттар түзүлүп турат. Мына биздин тизип берген бардык аргументтерди эске алуу менен ал Каныбек Иманалиевдин же Алахан Мадумаров же Исаев же Сооронкулованын каалоосу эмес, Кыргыз Республикасынын конституциясынын жана мыйзамдарынын талабы ушундай деп, ошол мыйзамдардын талабын эле эске алып чечим чыгарып койсоңуздар, менимче ушул 30 жылдын ичинде кетирген алишемдиктердин баары кайрадан ордуна койгон болот деңиздер. Бул укмуштуудай шанс. Керемет шанс. Уважаемые друзья, сегодня естественно возникает закономерный вопрос. Да, хорошо, вы констатировали те нарушения Конституции Кыргызской Республики, статьи Конституции и конституционных законов. А что дальше? Мы подписали и подали в Бишкекский административный суд в надежде на то, что все-таки кыргызские судебные ветви власти сегодня, наверное, воспользуются моментом и шансом доказать, в первую очередь, гражданам Кыргызской Республики, они защитники законов Кыргызской Республики.
и надеемся, что они проявят свою волю и мужество, будут принимать решения не в угоду каких-то политических групп или какому-то человеку. Нет. Это по требованию законов и Конституции Кыргызской Республики. Исключительно только на основании Конституции Кыргызской Республики. Есть возможность восстановить доверие. Есть возможность в течение 30 лет испорченную репутацию подправить и показать, что Фемида у нас все-таки является независимой отдельной ветвью власти, независимо от того, несмотря на то, что один из претендентов, судебная ветвь, не считает отдельной ветвью власти. Наоборот, он считает, что президент является ветвью власти. Это, конечно, не делает чести. Мы подали в Бишкекский административный суд и будем ждать результаты, как будет оценивать и какие решения будет принимать наш справедливый и независимый суд. Более того, для того, чтобы добиваться, несмотря ни на что, справедливости, мы подготовили меморандум о сотрудничестве и об объединении усилий, чтобы противостоять беззаконию, противостоять тем, я даже не могу сказать, что политическим силам, мне кажется, что это не политическая сила, а определенная какая-то группировка. Мы подготовили и прямо перед вами сегодня подписываем меморандум. Ниже подписавшиеся кандидаты на должность президента, будучи глубоко убежденными в том, что нет такой власти и такого правителя, который мог бы управлять государством, не считаясь с волей народа. Принимая во внимание то, что неуемное стремление отдельных политиков к абсолютной монополизации власти при поддержке криминальных лиц может привести к разрушению государства. Эти процессы идут прямо перед нашими глазами. Мы являемся, к сожалению, свидетелями этих событий. Активизация преступных групп подорвала безопасность граждан и их имущества. Беззаконие привело к хаосу управления страной. Предвыборная кампания проходит на основе беспрецедентного использования административных ресурсов, подкупа, обмана, вплоть до запугивания избирателей. Мы с вами являемся свидетелями. Это не на пустом месте мы заявляем об этом, потому что мы проехали больше половины территории Кыргызской Республики и встречались с тысячами наших избирателей. Возможно фальсификация итогов голосования и результатов выборов. Будучи глубоко озабоченными тем, что страна оказалась на краю глубокой пропасти из-за беспрецедентного и наглого пренебрежения Конституцией и законов страны, лицами во власти, и как следствие, премьер-министром правительства назначено лицо, чья судимость еще не снята и который незаконно исполнял полномочия президента. Незаконно функционирует Жогорку Кеңеш. Кандидатом на должность президента зарегистрировано лицо, не обладающее пассивным избирательным правом. Признавая необходимость принятия мер, направленных на недопущение сохранения власти лицами, деяние которых привело к вышеуказанным последствиям. На стабилизацию общественно-политической ситуации в стране. Считаем, необходимо объединиться для того, чтобы при повторном голосовании поддержать единого кандидата из ниже подписавшихся. Считаем, только так можем мы сохранить государственность, законность и порядок в нашей стране. Данный меморандум подписан 4 кандидатами сейчас и открыто для обсуждения и присоединения всех кандидатов на должность президента Кыргызской Республики. Мы не смогли собрать всех кандидатов, потому что, вы сами понимаете, у них активная встреча с избирателями, поэтому мы надеемся, что и другие кандидаты
поддержит данный меморандум в интересах единства и спокойствия нашей страны. Если какие-то конкретные вопросы есть, мы готовы ответить. Сейчас. Урматтуу коллегалар, урматтуу кесиптештер, биз ошондой болуп, бир билек, бир тилек болуп, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, элибиздин биримдиги үчүн, жерибиздин бүтүндүгү үчүн, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын ар бир статьясын сактоого ушундай катуу ишеним менен, ушундай биригүү жолуна баратабыз. Кудай буйрса, экинчи айлампага барганда биз баарыбыз бир билек, бир тилек болуп, бир талап берүүбүз керек. Все может измениться, потому что еще впереди достаточно времени. Мы не раз будем еще сидеть, обсуждать, но самое главное, есть воля, есть желание объединиться против такого бардака, против такой чехарды, как говорил президент Российской Федерации, противостоять и общими усилиями вытащить страну из этой трясины. А в административный суд вы будете подавать Мы подали уже. Подали на решение какое? На решение ЦИК о регистрации Садыра Джапарова или на приговоры судов оправдывающие? То, о чем сейчас Клара Айым подробно она остановилась. Она по пунктам разложила, какие процедурные нарушения имели место, и в том числе и регистрации Центральной избирательной комиссии, незаконной регистрации. То есть вы будете подавать на решение? Да, пожалуйста. На решение Да. Или на решение ЦИК о регистрации? Вот недавно было выступление руководителя КПМВ Ашвева, что в случае там, мы знаем, что некоторые кандидаты готовят в случае их проигрыша, там, волнений. Насколько это правомерное его заявление было? И имеет ли вот КПМВ право вмешиваться в процесс заранее? Вообще, чья прерогатива вот такие заявления делать? Это насколько законно? Вот это можете как президент озвучить? Это говорит, что человек, который делает такого рода заявления, он не профессионал и не специалист. Это первое. Второе. Комитет государственной безопасности никогда не вмешивается в общественную жизнь, а политическую тем более. У Комитета государственной безопасности есть всего две функции. Бороться терроризмом, заниматься разведкой и бороться с контрразведкой. И не более. А если этот человек считает себя, что вторым человеком в этом государстве и могут подмять под себя все политические силы, включая Верховный суд, то он глубоко заблуждается. Поэтому мы обращаемся к вам, когда идем на выборы, посмотрите, пожалуйста, кого выбираем, куда выбираем и какую ответственность мы возлагаем. Можно добавить? Весь парадокс еще в том, обратите внимание, что человек, который обвинялся, и при этом это подтверждается приговором суда, попытки вооруженного насильственного захвата власти сегодня возглавляет Комитет национальной безопасности государства. И при этом еще и утверждает о том, что кто-то там, где-то там что-то готовит. Я думаю, это просто было сказано для устрашения. Абсолютно. Можно вопрос? Вы сказали при повторном голосовании. Что это значит? И планируете ли вы уже какие-то мероприятия, чтобы добиваться отмены итогов выборов? Не знаю, это какие-то митинги, акции протеста или судебные проекты? Во-первых, мы после Нового года будем проводить совместные встречи, о чем мы изначально предлагали всем кандидатам. Мы предлагали не мучить наших избирателей и кандидатов президента Кыргызской республики, чтобы каждый день были теледебаты, чтобы у народа была возможность посмотреть, оценить, кто из них есть кто. Но, к сожалению, человек, имеющий огромные административные ресурсы, не пошел на такой путь. И мы решили после Нового года объединиться и вместе проводить встречи. То есть у нас цель одна. Независимо от того, кто выиграет, кто какое место получит, независимо от этого будем оказывать всяческую поддержку этому. И что касается, какие меры предпринимаем, мы проводим встречи. Спасибо, Миша. То есть вы вчетвером будете на эти встречи приезжать?
Мы можем и четвером, мы можем и шестером, мы можем и у кого есть какое желание. Пока вас только 4 под этим меморандумом. Ведите переговоры. Кларисса Бекбековна, можно уточнить вопрос, с какой формулировкой подана жалоба в административный суд Бишкека по отношению к ЦИК и в отношении Верховного суда, я так понимаю, да? Можно? Не, ну по отношению к Верховному мы не можем Нет, действия. вот Да. можно подробнее, пожалуйста? Мы обжаловали регистрацию. Обжаловали регистрацию. Ну, мы вам потом текст нашего заявления дадим. А то, что вы уже сами подавали этот... Здесь немножко другие основания. Здесь оно другие отличается, основания, Потому что здесь, вот исходя из того, что было сегодня рассказано мной, ЦИК должен был это выяснить досконально, снята судимость или нет. Потом обратите внимание, вот Виктор Асанов здесь сидит, вопиющая несправедливость, да? Точно такая же 295-я статья. У нас приготовление. Приготовление, да. Несовершеннолетие. У него, да, у него покушение. Точно такая же, еще гораздо мягче. Гораздо мягче. Намерение. Ну, намерение, да. Ну, имеется в виду то, что было предъявлено, да, сфальсифицировано предъявлено. И человек лишен сегодня права быть кандидатом в президенты. Потому что его дело заволокитили. Суроберсе болот да. Сиздер Садыр Жапаровдон ошол мыйзамга каршы келген аракеттерин айтып жатасыздар да. Бирок өзү менен да мындай жеке сүйлөшүү болду. Сен ушундай бардык жерде элеп алдың, бүт мыйзамдарга каршы келип атасың деген сүйлөшүүлөр болду. Жолуктуңуздарбы? Барлығы жоқ па? Буга чейин ошол жанагы 8 октябрда андан кийин дагы бир жолу мен жолугуп айттым. Мыйзам талаасынан чыгып кеттик. Өзүңөр деле көрдүңөр, достук гостиницасында ошондо 8 октябрь беле ошондо акталды деп ташыйп, акталып чыкты дегенде ошол жерде отургандардын баары кол чапты. Кол чапты. А көрсө акталбаптыр. Акталбаптыр. Тергөөгө кеттиктир. Тергөө жыйынты кандай болду? Азыр күнгө чейин белгисиз. Ошондо эле башталган да, калп мына ошондо башталган. Ошондо мен туруп айткам, токтоңуз, шайланбаңыз. Болбойт деп. Уккан жок. Андан кийин сүйлөштүк, андан кийин дагы айттым. Жылыскан жолдошуга жолуктуруп сүйлөштүрдүм, мен ал жерден айттым. Бүт кадамдарыңыздын баары мыйзамсыз болот. Мыйзамдуу талаага келели. Мыйзамдын чегинде иш кылыңыз десем, аракет кылыңыз десем, жок, бардыгы легитимдүү деп калып калды. Анан дагы бир нерсеге, дагы бир жагдайга көңүл көрүп кеткиле. Азыр шайлоо деп силер дагы жетишпей калып атат окшойсуңар. 21 ноябрда Замир Базарбеков тартип комиссиясынын төрагасы болуп шайланды. Замир Базарбеков деген 2011 жылы сотторду тандоо комиссиясынын төрагасы болуп турганда, Жарандык коом Нарита Карасакова билет, Жарандык коом толтура арыз жазып, анын толтура былыктарын, балыкчыда сот болуп турган кезде толтура былыктарын чыгарганда өз ыктыяры менен аргасыздан ошол кызматтан кеткен. Андан бери дайыны чыкпай калды эле. Бул иштерде адвокат болуп катышыптыр, Садыр Жапаровдун иштеринде. Ал эми 21 ноябрда тартип комиссиясынын соттук тартип комиссиясынын төрагасы болуп атат. Мына көрдүңөрбү? Сот бийлигин толугу менен басып алды. Азыр жогорку сот Калиеваны алып туруп, жогорку сотко башка бир төраганы алып келип коюшат. Жогорку соттун эмесин өздөрүнүн иштерин коюшат дагы болду. Буга чейин деле тебелентип келген сот бийлиги болдошо эме кул болуп буларга айтканын кылып ушуларга жатты. Ушуга баратабыз. Тартип комиссиясынын төрагасы жакын кишиси отургандан кийин болду, белгилүү да кандай болот. Вопрос репортер режима Тарахматов. Если Садыр Жапаров все же выиграет выборы президента, ожидает ли акции протеста? То есть вы будете призывать народ бойкотировать результат выборов и выходить на акции протеста? И второй вопрос. А каждый из вас кого вы видите в качестве единого лидера? Если можно озвучить. Это время покажет и настроение наших избирателей покажет. Акция протеста, право на мирные собрания, оно неотъемлемо. Право неотъемлемо от каждого гражданина. Поэтому здесь говорить о том, что нет, мы не выйдем акции, мы, возможно, да, если вот видеть такую несправедливость и молчать, мы не можем. Поэтому возможно, что будут митинги, но исключительно с мирными целями. Дорогие друзья, мы должны четко понимать, займет ли Кыргызстан достойное место в международном сообществе.
Если таким путем пройдут выборы, тогда я сомневаюсь, что Кыргызстан будет занимать достойное место. Потому что наши зарубежные партнеры уже ясно дали понять, что они будут сотрудничать только с теми лицами, которые будут избраны в соответствии с Конституцией и законодательством Кыргызской Республики. Если хоть трижды выигрывает, используя какие только рычаги, если международное сообщество не будет признавать, то это будет в ущерб не только этому кандидату, это будет в ущерб целому нашему государству. Нам бы этого не хотелось, потому что пострадает народ. Вот сегодня посмотрите, почему подорожало и хлеб, и мука, и сахар, и масло. Масло, между прочим, на 100%. Почему? Потому что мы, дорогие друзья, изолированно не живем. Мы живем, вокруг нас есть страны, которые считаются нашими партнерами. Есть объективные, есть субъективные причины такого резкого роста цен на продукты первой необходимости. Надо я об этом подумать. Не говоря о том, что Камиль Капашевич говорил об имидже нашей страны. Жена Цезаря должна быть вне подозрений. И поэтому власть кыргызская, она должна быть без всяких подозрений. Спасибо. И плюс к этому, Второй вопрос. я просто добавлю, 3 октября никто не предполагал, что 6 будет восстание. Да. Хотя тогда нарушения были не такие еще вопиющие. Сейчас идет вопиющее нарушение. Поэтому это зависит от настроения наших избирателей. Извините, пожалуйста, один вопрос я хотела спросить. Вот сейчас как раз-таки Александр Жапаров озвучил один вопрос, то есть озвучил свое заявление, если в случае неправильно туровый то совершил, то ничего вот вот у вас какие шаги есть предпринять, если действительно, как он посчитал, неправильно? Менимче, эки достун эле оюнда бар окшойт да ушундай. Эки достон башка эч ким аны жарыялаган жок. Мисалы биздин арабызда ушундай кылып жиберели, антип жиберели деген түк кандай оюбуз жок. Кыргызстанга жетишет башаламан. Жетиштүү болду, дүйнөгө таанылдык, атагыбыз чыкты, болду эми. Тынч эле калган өлкөлөр менен жарыша турган болсок, акылыбыз менен, экономикабыз менен, мүмкүнчүлүктөрүбүз менен жарышалы. Эгерде ушул эки достун тилеги эле ошол болуп аткан болсо, тилектери өзүнө кут кылсын. Ошондой балекеттерден биздин касиеттүү жерибизди, элибизди Кудай сактаган болсун. Биздин оюбуз жок анда. Бирок баягы коопсуздук кызматынын жетекчиси коркутуп атканда, силер 1000 болуп чыксаңар, биз миллион болуп чыгабыз деп, элди, журтту бөлүп аткан ким экендигин өзүңөр байкап койгула, урматтуу кыргызстандыктар. Биз ар бир сөздүн түбүн түшүнгөн калкпыз. Söz bakkan elbiz, kim emnege çakırıp atkан ушунан да билсеңиздер болот. Эки нерсе кошуп коеюн. Ушинтип элди коркуткан коопсуздук комитетинин эки төрагасы качып жүрөт Кыргызстан. Калар каякта? Мусурманкулов каякта? Опунбаев каякта? Султанов эмне болду көрүңөр? Элди коркуткандан алар сабак алышпайбы? Анан салыштырып көргүлө, 17 кандидаттын бирөө да мыйзам бузду деп эч ким айта алган жок. А бир кандидат 10 мыйзам бузган санап берди. Конституциянын 2 статьясы, шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 2 статьясы, конфликт интересов деген мыйзамдын 4 статьясы, кылмыш кодексинин 2 статьясы. 10 мыйзам бузуу. 10 мыйзам бузуу. Бир мыйзам бузса да көз чумуп койсо болот. Анан ошол адам кантип мыйзамдуулуктун атасы болот. Ошол адам кантип 6,5 миллион элдин атынан Бириккен Улуттар уюмунда сүйлөгөн. Ошол адам кантип мыйзамды сактаган деп мыйзамдар болбойбу. Биз 21-кылымда жашап атабыз. Барбы суроо? А второй вопрос вы не ответили. Кого каждый из вас видит единым кандидатом? Мы ответили, это выборы покажут, это воля народа. А сейчас пока нет, да? Даже примерно. Воля народа. На кого будет делать ставку народ, покажет доверие, на того и будем опираться. То есть кто придет вторым, я правильно? А? Кто придет вторым? Может, первым. Нет, кто выйдет во второй тур? Может, первым и вторым. Если даже первым и вторым мы договоримся. Точно? Да. В этом. Если это будет не сам Жапаров. Есть еще вопросы? Арманстар, башка дагы талапкерлерге ушундай сунуш түштүбү? Мен азыр эле айттым, биздин эшигибиз ачык, башка талапкерлер менен да сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кечээ
жаш жигиттер менен да сүйлөшкөнбүз. Алар бүгүн эл менен жолугушуу болуп аткандыгына байланыштуу. Бирөө эртең менен Бакенге учуп кетти, бирөө дагы бир жака кетти. Ким каалаган болсо, кучагыбыз да, эшигибиз да ачык. Рахмат. Рахмат. Барбы? Болдуму? Да. Здравствуйте. Вчера на дебатах вы сказали, что во всех бедах вы как бы обвиняете народ Кыргызстана. В таком случае на кого вы рассчитываете? Мы только что ответили на этот вопрос. Можно еще раз, пожалуйста? На этот вопрос ответит народ Кыргызской Республики. Доверие народа, кто придет первым или вторым и первым, как Канат Пеликанович говорит, мы посмотрим. Но до этого, самый главный момент, дорогие друзья, до этого момента, не дожидаясь, мы приходим к такому осознанному решению, это уже огромное дело, большое дело. Никогда еще в политической жизни такого единения, такого единства не было. Нас объединяет борьба не против человека, конкретно взятого, нас объединяет бороться против незаконности, против беззакония. Нас объединяет усилия, чтобы сохранить конституционное положение нашей страны. Нас объединяет, чтобы мы сохранили лицо нашего государства. Чтобы перед нашими международными партнерами не оказаться, что Кыргызстан страна каких-то там дикарей. Нет, есть другая часть населения, которая думает по-другому, которая уважает законы нашей страны. И в первую очередь основного закона нашей страны, Конституции Кыргызской Республики. Поэтому мы вчера заявили, причем не договариваясь об этом, что если кто-то из нас придет и выиграет президентскую гонку, то с 5 сентября все решения, которые были приняты захватчиками, да, с 5 октября, они будут обнулены. Мы стартовое начало мы возьмем еще с 4 октября. То есть мы Конституцию восстановим, поставим на место, все вот эти незаконные акты будут отменены. Начнем с чистого листа. Спасибо. Рахмат, бүттүбү. Баарыңыздарга ийгилик, аманчылык, жакшылык күндөрдү жолуккан насип болсун. Келе жаткан жаңы жылыңар менен. Урматтуу көрөрмандар, ушуну менен бул меморандум аяктады. Меморандум бүткөнгө чейин биз менен болгонуңуздарга чоң рахмат. Албетте үнү бир аз сапат начар болуп калды окшойт. Кечирим сурайбыз ал үчүн. Эмки кадамдарыбыз ушул кандидаттар эми мындан кийин чогуу жүрөбүз дегендей кылып жатышат. Элдер менен жолугушууларда ошондой жолугушуулар болуп калса, ошол жактардан алып беребиз. Саясатчылар Канат Кедейканович, Кане Капашевичтер сүйлөшүп жатышат.
Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатсызбы, мен Супер ТВнын кабарчысы болом. Телеканал Супер ТВ. Рахмат. Бул меморандумдан кийин сиз саясий кырдаал Кыргызстанда кандай болот деп божомолдой аласыз? Мен оюмча бириккендери туура болду. Анткени буга чейин эле белгилүү болчу кандай кырдаал болоору. Азыр деле Садыр Жапаровдун утуп чыгаары баарыбызга белгилүү. Мен жеке оюм, албетте бул каналдын ою эмес, субъективдүү мнение. Рахмат. Мына бизде конокто Супер ТВнын Десин ТВ деген YouTube канал биздики. Саламатта калыңыздар, урматтуу достор. Шуну менен биз бүгүн Орион отелинен түз алып берүүнү аяктайбыз. Супер ТВнын супер сулуу кызы менен жыйынтык чыгардык. Саламатта болуңуздар.